Ассалам алейкум, достор! Мынакей, с видом на панораму ушундай короосу брусчатка болгон, заборлору турган, мондай зыңкыйган үй сатылат. 140 квадратный метр үйдүн ичинде таза 3-5 потолок, полтора кирпича толщиналары. Могул жактарын көрдүңөрбү, алюминиевый мындай антиблик терезелер. Вообще сонун үй. Район болсо выше Авуца, село Орто Сай. Могул жак болсо панорама Эне Сай сонун көрүнүп турат, туугандар. Үй болсо төрт комнатный, 140 квадрат, потолокторун уже айттым, 3-5, бийиктиги аябай чоң. Баасы болсо 229 000. Бул наличкага, бартер жана рассрочка, ошондой жолдору каралат. Квартирага менен, мисалы үчүн, могу Валенсиядан карайбыз, Нурзаман Ситиден карайбыз, ушундай сыяктуу жакшы үйлөрдөн карайбыз на обмен. Но желательно однушка, двушка эле сунуштаңыздар, туугандар, андан чоңураак квадратура каралбайт. Өтө шашылыш түрдө болуп атат. Мындай сунуш менен көп эле кишилер чыга бербейт, обменге берем, анан доплатасы менен берем депчи. Анан бир үй чыгарып койсом, кымбат үй чыгарып койсом, ошого чалып туруп алат экенсиңер бүтүп барыңар, ушул канча болот, анан кандай болот деп. Мына арзан, жакшынакай үй чыгарып атам. Кийинки видеолорумда болсо с ремонтом видеолору бар. Ошон үчүн астындагы номерлерге чалгыла, жазгыла, баттан алып кетиңиздер.